Мынакей, достор, той ээси Бекмырзаев Замирбек экөөбүз үй той жана уул той берип атат. Эртең, кудай буюрса, Даниэль Байелге. Кудай буюрса, ушул жаш келечек муундарыбыздын тоюна келип, өзүңүздөр күбө болуп, аламан улагын жакшы, таза ойноп кетишиңиздерди суранабыз. Азыр той ээсинен дагы бир аз интервью алабыз, достор. Мынакей, достор, Замир экөөбүздүн үйү экен. Ушул жерде эртең, кудай буюрса, келген конокторго тамак аш берилет, жакшы аламан улак уюштуруп берет, кудай буюрса. Мынакей, туугандар, достор, ушул инилерибиздин эртеңки тоюна келип, жакшы маанайда оюн көрсөтүп кетесиздер деп ишенебиз. Мынакей, той ээси Замир эке эртеңки тойго өзүнүн бир жакшы бир сөздөрүн айтып жана эли журтубузга бир өзүнүн бир ыраазычылыгын билдирет. Андай эмесе, сөз сизде, Замир эке. Урматтуу алыс жакындан келген туугандар, кыргыз элим, ушул уулдарыма атап той берип аттым эле. Ушул тойду ак мээнетим менен ушул элдин батасын алайын деп той берип атам. Ушул эртең улак күнү таза чабып, таза өткөрүп бериңиздерди суранам. Ушул элдин батасы тийсин, эл ыраазы, биз ыраазы. Тоюңуз ширин өтсүн, аке. Ушундай мээнет кылып, балдарыңызга той берип атат экенсиз. Ушундай тойлор бизге да насип этсин, аке. Эл журтубузда жакшылыктар болсун. Тоюңуз тойго улана берсин. Рахмат. Мынакей, достор, эртең чабыла турган торпоктор. Сал эке, эртеңки тойго бир өзүңүздүн оюңузду айтып, торпоктун килограммын айтып койсоңуз. Бүгүн мына эртеңки тойго эки топоз союлду, экөө тең 55 килограммдан. Ушу палбандар эртеңки күндө жеңил болсун деп, тээк жип салбасын деп, ошону суранып, эртең тойду өткөрөбүз деп туруп. Жакшы. Ошо жеңил жеңил сойдук. Ишиңиздерге ийгилик, аке, оомат каалайбыз. Мынакей, достор, жеңил экен, топоз союлуптур, достор. Мынакей, достор, экинчи топоз. Эртең, кудай кааласа, ушуну чабасыңар, достор. Мынакей, биздин атактуу Өмүш балбан акебиз эртеңки тойго өзүнүн бир каалоо тилегин айтып жана торпоктун салмагын айтып койсоңуз, аке. Эртең оюндун тартиптерин да айтсаңыз, жакыныраак турайын. Биринчиден, ассалому алейкум, ошо калайык, эл журт, ушу баарыңарды эртеңки тойго чакырабыз. Ошо той кылып аткан жигиттердин өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун, ар дайым ушу жүзү жарык болуп, элдин арасында жүрө берсин. Анан эртеңки улак боюнча торпоктор өтө жеңил: бирөөсү 55 килограмм, бирөөсү ошо 52 килограмм. Анан дагы айта турган нерсе, тийип, тээк жип, ондой колдонулбайт. Тартип бекем болобу? Тартип бекем болот. Ошо колдонгондуңар капа болбойсуңар. Оюндан четтетилет. Оюндан четтетилет. Машалла. Мээнетине күйүп кете берет. Кудай кааласа, иншалла, ошо эртеңки күндө жакшы той беребиз деп үмүт кылып турабыз. Ошо алал чабып, байгелерди алып кеткиле, жигиттер. Рахмат. Ошо дагы бир жолу эртеңки күнгө келе бергиле деп чакырабыз. Рахмат, аке. Райымалы. Саламу алейкум. Биринчиден, анан ушу эмне дейт элек, кыргыз элибизде тынччылык, аманчылык болсун, ушу тойлор болсун. Замир агабыз дагы ушу балдарына элден бата алып берейин деп, жакшы ниет менен той кылып атыптыр. Ошо келишип, жакшы конок болуп, ширин кылып, тойду жакшы өткөрүп кетишсин. Ушу жакшы той болсун, тээк чылбыры жок болсун деп, торпок жеңил жеңил сойдук. Азыр өзүбүз ырастадык ушул жерде. Машалла. Эми кудай кааласа, ошо Замир экем эмне ниет кылган болсо, ниетине жетсин. Ошо уулдары элге, динге кызмат кылган жаштардан болуп чоңое берсин. Амин, рахмат. Силерге да оомат каалайм, Өмүш ака, сизге да оомат каалайм. Эртең, кудай кааласа, чоң жыйында чоң байгелерди чыгарышыңызды кудайдан сурап калабыз. Ишиңиздерге ийгилик, баарыбыздарга тынччылык берсин кудай, палбандардын белегине күч берсин, ат жал жеңил болсун. Мынакей, достор, эртеңки улакка коюлчу, Замир экенин элге берген аламан улагына коюлчу байгелер, торпоктор. Мынакей, достор, үч, алты, жети торпок мынакей. Жана топоз мынакей: бир, эки, үч, төрт, могу менен беш, алты топоз мынакей. Жана төбөлөр мынакей, достор. Эртең Замир экөөбүз ушул төбө, топоз, торпокторду, кудай буйруса, сиздер үчүн коюп берип атат, достор. Адалдап, адал пешенетер менен жакшы ойноп, көрүүчүлөрдүн дагы мындай көңүлүн толтуруп. Бизге ошол кызматтагылардын дагы мындай көңүлүн толтуруп, курсан кылып, реклама кылып чабып, ушул байгелерди алып кеткиле, достор, туугандар, балбандар. Мынакей, ушул байгелер сиздер үчүн, кудай буюрса. Мынакей, туугандар, тайлар, эртеңки Замир экөөбүздүн тоюна коюлчу байгелердин бир катары. Мынакей, тайлар, топоз, торпок төбөлөрдү тарттык. Үч, төрт, беш, алты тай бар экен, достор. Ушул байгелер сиздер үчүн. Кудай буюрса, эртең улакта көрүшөбүз. Дагы автоунаалар калды, аны дагы сиздер менен бөлүшөм. Мынакей, достор, эртеңки Замир экөөбүздүн аламан улагына коюлчу байгелердин бирөө Volkswagen Venta. Абалы өтө жакшы экен. Мынакей, кудай буюрса, эртең ушул байгелер коюлат. Азыр дагы эки машина бар, аны да тартабыз. Мынакей, достор, экинчи автоунаа, эртеңки Замир экөөбүздүн аламан улагына коюла турган экинчи автоунаа. Мынакей, ВАЗ 2106. Мынакей, кудай буюрса, эртең ушул машиналар кимге насип кылат экен, чогуу көрөбүз. Андыктан биздин каналыбызга катталып, лайк басып, биз менен чогуу болгула. Мынакей, үчүнчү автоунаа, бул да Volkswagen Venta, абалы жакшы экен. Мынакей, жараткан кудай эртең кимисине насип кылса, чогуу көрөбүз, достор. Мынакей, ушул Замир экем элге берем деген байгелерин адалдап, ушул машиналарын адалдап алып кетиңиздер. Жараткан кудай баарыбызга ушундай той бериш насип кылсын. Мынакей, достор.